Kitapxanalı plakatlar, bukletler, koldonma kitepçeler menen toluktap bir özümü çıkarıp oturabız. 1991 жылдын 31 августунда Кыргызстан өз алдынча эгемендүү мамлекет болуп жарыяланып, өлкөнүн өзүнчө тарыхы пайда боло баштаган. Мына ошол күндөн тарта мамлекеттин өнүгүү жолуна салым кошкон инсандардын сүрөттөрү тарыхый көргөзмөгө коюлду. Кыргызстан эгемендүү өлкө аталышындагы майрамдык кечеде куттуктоо сөздөрү айтылып, эгемендүүлүккө ээ болуунун тарыхы тууралуу айтылды. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты ушул өзүбүздүн эртеңки майрамыбыз 31 август мамлекеттүүлүккө 30 жыл толуп отурат. Ошол майрамдын алдын ала ушул майрамдын бизге бүгүнкү күндөгү кыргыздарга, Кыргызстанга кандай мааниси бар? Ушунун маанилүүлүгү жөнүндөгү бир өзүбүздүн жакшы докладтар менен, жакшы ой-пикирлер менен пикирлешип, окурмандарга жеткирүү болду да. Менден капа болбосуда, мен азыр окуп барам деп чыгып жатам да. İşçarağa Batken Olusu'nun başçısından orun basarı Janıvik İsaqov katıştı. Al öz sözünde egemendi ülkünün tarıxına azın oğlaq toqtolup, katışı uçılarda bugünkü mayramdar menen kuttuktadı. Kişi sözlerimiz çoğal arenaya çıkanda mümkünçülük büsü. Uşu uçurdan paylarımı taktim sizlerden bugünkü kişi de varıp da uşu özümüzü işimizdeki birlik hesabıktan jeninizde bizden мамлекеттүүлүккө кошулган чоң салымдар. Ошолар сөзүн акылда барабызга кут болсун деген. Силердин курамында Кара Кыргыз автономиялык облус түзүү жөнүндө эгемендүүлүктүн баркын ар бир кыргыз жараны сыймыктануу менен билип, сезиши керек. Анткени бул күн оңой менен келген эмес дешет катышуучулар. Эгемендүүлүккөнүн мекенде аздектеп келечек жаштарга өткөрүп берүү мына биздин азыркы жаштардын ар бирөөбүздүн милдетибиз жана биздин колубузда десек болот. Мекенди аздектеп сыйлап, ошол эгемендүүлүк күнүн жалпы эле Кыргызстанды көздүн карагындай сактайлы жана келечек муундарга таттыктуу өткөрүп берели. Албетте, бул майрам бизге аптанын 30 жылдын жүзү болуп калды. Бул мезгилде бизге эгемендүүлүк аябай сонун оң жактарын, аябагандай зор салымдарын, аябагандай зор эркиндиктерди бизге берди десем жаңылышпайм. Анткени бизде сөз эркиндиги, жашоо эркиндиги деги эле жашоодогу бардык оң жакка багытталган салымдарды закон мыйзам чегинде адамда эркиндүүлүктү алып келди десек жаңылышпаймын. Эгемендүүлүк майрамы кыргызстандыктар үчүн эң маанилүү негизги майрамдардын бири. Бул күн кыргызстандыктар үчүн биримдиктин, эркиндиктин өз алдынча өлкө катары биригүүнүн символу. Дал ушул датага карата район шаарларда, облус аймагында ар түрдүү иш-чаралар уюштурулуп, эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына карата иш-чаралар кызуу жүрүп жаткан учуру. Гүлмайра Майдаралы кызы, Медербек Айдаралы уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.